Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Мына бүгүнкү чыгарышта бизде үч объемдо газ, туугандар. Каймана аты Борсок деп коет, туугандар. Өтө сонун жанагы борсоктой болгон Hyundai Grandeur, үч объемдо газ, туугандар. Машинебиздин абалы өтө сонун, полный комплектация деп да айтсак болот. Машина чыгарылган жылы 2021-жылкы, туугандар. Машина үстүндө люк сүк полный, 360 панорама, бесключевой доступ, баардыгы бар экен, туугандар. Машинанын сырткы абалдары деле жакшы, эч кандай чийик мийиктери жок экен. Кореяда баасы 12 000, канча болуп калды? 800 доллар. 12 800 доллар. Кимге туура келсе, чала бересиздер. Кимге кымбат болсо, туугандар, сиздерге арзаныраагын караштырып беребиз. Мына, бисмилля деп, бул жагы келгенде эле 360 камера, дополнительный бесключевой доступ, слепой зона. Мына, туугандар, бесключевой доступ, полный өзүнүн стикер эмелери турат, родной. Эшигин ачканда необычный, мына, көрдүңүздөр, көк болгон, кожаный өзү тигилген, память сиденья, электропакет, полный плавающий электросиденье, туугандар. Бул жагында полный регулировкалары бар, антизанос держатель полосы, багаж, бензобактыкы. 176 000 оригинал пробегте жүргөн, туугандар. Дистроник, парктроник, полный голосовое управление, моундай кнопочный коробка, механика, туугандар, передача, так, USB, бесключевой доступ. Бул жагында, так, ключтөрү бар экен, эмеси да бар экен, туугандар, чип да бар экен. Өтө электро багаж, автохолд, туугандар, баары бар кыскасы, туугандар. Бул жакта панорама сонун, арткы кожаный салон, бул жагында да раздвижной эмелери, кнопочный эмелери бар, туугандар. Караңыздар, өтө сонун, кожанын цвети дагы көк көк болуп, өтө сонун, жакшы, необычный цвет, старт стоп, туугандар. Машина өтө жакшы экен, мына, өтө сонун, жакшы Грандeur экен. Буюрса, жакшы, шиналары, состояниялары жакшы экен. Бул жагында шторка, подогрев, электропакет. Мына ички кожалары деле жакшы экен. Мына, буюрса, акустикалары деле өзүнүкү экен. Грандeur деп, үч объемный газ, туугандар. Азыр билесиздер, Кыргызстанга өтө сонун газдардын эмеси өтө жакшы болуп атат, ушул кузовдо да аз болуп атат. Бул жагында да бесключевой, электропакет. Мына, машинада эч кандай не такси, туугандар, машинада вид бар экен, туугандар. Машина чын эле мына учат буюрса. А, туугандар, өтө жакшы Грандeur чыгып атат, туугандар. Дагы бир жолу айтып кетейин, 12 000, где то 800 доллар болуп калат экен Кореяда баасы, туугандар. Ал эми ким кызыккандар болсо, менин жеке WhatsApp номериме чала бересиздер, жаза бересиздер, туугандар. Биз кызматтабыз, иншалла. Кимге кандай машина керек болсо, чалыңыздар, биз таап бергенге аракет кылабыз, иншалла.